Обада Лондон BBC саламатсыздарбы, эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып Эрмек Максутова. Кытай этникалык азчылыкты түзгөн 100 миң деген адамдары пахта терүүгө мажбурлап иштетүүдө деген имиштер пайда болду. Вирус кантип мутация болууда жана анын жаңы түрүнө кантип иммундук туруштук берүү керек? Адатта вакцина чыгарууга 10 жыл керектелет, бирок ковид менен күрөшүүдө окумуштуулар 1 жылдын ичинде вакцина табышты. BBC көргөн маалыматка ылайык, Кытайдын Шинжан аймагында бийликтер уйгурларды баш кылып, этникалык азчылыкты түзгөн 100 миң деген адамды пахта терүүгө мажбурлоодо. Далилдер көрсөткөндөй, дүйнөлүк пахта түшүмүнүн 1/5 бөлүгүн түзгөн Кытайдын пахта өндүрүшү мурда болжогонго караганда мажбурланган эмгектен кыйла көбүрөөк көз каранды болушу мүмкүн. Соңку бир нече жылда миллиондон ашуун уйгурлар кайра тарбиялоо лагерлерине камалганы болжонууда. Кытай кыйноо, күчтөп стерилизациялоо, бойдон алдыруу жөнүндө дооматтарды четке кагып келет. Соңку далилдер боюнча BBC-ге жооп кайтарып, Кытай өкмөтү мажбурлап иштетүү жөнүндө дооматтар толугу менен ойдон чыгарылган нерсе деп билдирди. Кытайдагы кабарчыбыз Джон Садвард Шинжанда атайын иликтөө жүргүзгөн. Бул жерде чет өлкөлүк журналисттерди аңдып тыгыз көзөмөлгө алышат. Шинжанда чыккан тоодой пахта дүйнөдө өндүрүлгөн пахтанын 1/5 бөлүгүн түзөт. Далил келтирүү кыйын болду. Ага карабай иликтөөбүз пахтанын айланасындагы көйгөйгө көңүл бурат. Бизди текшерүү бекеттеринен өткөрбөй, видео тарттырбай, суракка алып артыбыздан аңдышты. Биз бул эбегесиз чоң кайра тарбиялаган лагерине кирүүгө аракет кылдык. Жакында эле анын жанында текстиль фабрикасы курулуптур. Ал курулары менен бир нече күндөн кийин лагерь менен фабриканын ортосунда жоон топ кишилер каттап калышты. Дубалдардын сыртына компартиянын урандары илинген. Фабрика менен жатаканалар бир аянтта турганы даана көрүнүп турат. Бирок биз видеого тарта баштаганда Кытайда коомдук жайларда видео тартууга укуктуубуз. Кытай бул жерде тек гана жумуш орундары түзүлөрүн айтканы менен биз барган жердин баарында тасмага тартуубузду токтотууга эбегейсиз аракет кылышты. Шинжанда бүтүндөй бир коомчулуктан шек санашат. Миллиондон ашуун уйгурлар жана азчылыкты түзгөн башка мусулман калктары лагерлерге айдалганы болжонууда. Кытайларды потенциалдуу исламчы жикчилдер катары көрөт. Бирок жыл сайын дагы 2 миллиондон ашуун адамды башка себеп менен чогултушат. Аларды жүздөгөн жаңы фабрикалар менен текстиль ишканаларында катуу көзөмөлдөп саясий тарбиядан өткөрүшөт. Биздин жумушчулар биринчи кезекте коммунисттик партияны сүйгөндү үйрөнүшү керек, дейт фабриканын башчысы. Эми BBC уйгурлар пахта талааларында да массалык түрдө жөнөтүлгөнүн тастыктаган далилдерди көрдү. Бир күнү үй бүлөм дайынсыз чогулат. Атын жашырып Махмут деген адам Шинжаңдан 3 жыл мурун чыгып кеткен. Бирок үй бүлөсү дали ошол жерде. Апа мага мамлекеттик кызматкерлер үчүн пахта терип жатканын айтты. Бул иш биздин милдет сыяктуу. Алар түрмөгө же башка жака алып кетет деп коркконунан барышат. Жаңы табылган документтер бир аймакка 150 миң пахта терүүчү жөнөтүлгөнүн ырастап турат. Дагы ошончо киши башка талаага жөнөтүлгөн. Бийликтер аларга идеологиялык тарбия берилерин жана жалкоолор эмгекке үйрөтүлөрүн айтууда. Бул кагаздарды карасак, Шинжаңда чынында бүтүндөй бир маданиятты жоюп, үй бүлөлөрдүн диний көз карашы, ой пикирин толук көзөмөлдөп жана чөлкөмдүн ири талааларында жана фабрикаларында массалык түрдө иштетүү аркылуу аймакты өзгөртүү максаты коюлгандай. Шинжаңдагы баардык этникалык топтордон чыккан жумушчулар ишин өз ыктыяры менен тандап,
Мыйзамга ылайык келишим түзөрү тууралуу Кытай өкмөтү жазуу түрүндө жооп билдирген. Жумушчуларды мажбурлап иштетүү жөнүндө айыптоолор толугу менен жалган деп айтылат билдирүүдө. Бирок бул документтерди ачыкка чыгарган киши алардын дүйнөлүк мода индустриясына чоң кедергиси тиет деп эсептейт. Уйгурлардын кийим тигүү өндүрүшүндө мажбурланып иштегени боюнча эле эмес, этникалык азчылыкты түзгөн 100 миң деген, тактап айтканда 500,000 ашуун адамды мажбурлап ишке тартуу боюнча мамлекеттик масштабтагы ири схеманын далели биринчи жолу колубузга тийди. Анын пахта терүүгө жана глобалдык соодага түздөн-түз тиешеси бар. Шинжаңдан кетип баратып, аба лагеринин жанынан өттүк. Анын ичинде да көптөгөн ишкана бар экени болжонууда. Бул эбегесиз чоң жайдын көз карандысыз кабарчы тарткан биринчи видеосу. Бул жерде массалык камоо жана ишке салуу тыгыз байланышта экенинен кабар берет. BBC кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар. Жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Нигериянын түндүк батышындагы 4 штаттын бардык мектептери өткөн жумада Катсина штатындагы мектептен 300-дөн ашуун бала уурдалган соң жабылышы керек болду. Студенттердин коопсуздугуна тынчсыздануу күчөп жатат. Нигериянын мугалимдер союзу коопсуздук жакшыртылбаса, жалпы улуттук ишташтоо болот деп коркутту. 2014 жылы жихатчылар уурдап кеткен кыздар эмгиче дайынсыз. Гонконгтун мамлекеттик кызматкерлери биринчи жолу бийликке берилгендигин көрсөтүү үчүн ант берген аземине катышты. Бүткүл аймактын 180 миң мамлекеттик кызматкери ушундай ант берет деп күтүлүүдө. Миң деген мамлекеттик кызматкерлер өткөн жылы демократияны колдогон нааразычылык акциясына катышкандан кийин ушундай ант берүү жарыяны киргизилип жатат. Индия менен Британия коронавирустун жайылышын оздуктоо аракетинде вакцина чордонун түзүүгө макулдашты. Эки өлкө бул илдетке каршы дары жасоодо биргелешип иш жүргүзмөй болду. Индиянын фармацевтикалык компаниялары дүйнөлүк вакцинанын дээрлик теңинен көбүн жасоодо. Британия жасап жаткан Оксфорд AstraZeneca вакцинасы Индияда өндүрүлүүдө. Бүгүн АКШ Конгрессинин негизги лидерлеринин ортосунда коронавирустук экономикалык көмөк программасы боюнча сүйлөшүүлөр улантылат деп күтүлүүдө. Алар келишимди бекитпей туруп, Конгресс Рождество майрамына тыныгуу жарыялабашы керек деген бүтүмгө келишти. Чакан ишкерлерге жардам берүү жана жумушсуз калгандарга жөлөк пулдарды каржылоо боюнча 750 миллиард доллар бөлүп берүү демилгесин колдогондордун саны өсүүдө. Эми COVID вирусунун жаңы мутацияланган түрү бар экени маалым. Ал Британияда пайда болду. Вирустар алмашып турат жана бул мутацияланган вирус оор симптомдорго алып барарына далил жок. Бирок окумуштуулар вирустун жаңы түрү жөнүндө мүмкүн болушунча көбүрөөк билүүгө аракет кылып жатат. Коронавирустун жаңы түрү биринчи жолу сентябрь айында аныкталган. Андан бери вирустун жаңы түрү табылган Англиянын түштүк чыгышында COVID-19га кабылгандардын саны өскөн. Бирок мутацияланган вирус инфекциянын жайылышына алып келип жатканы белгисиз. Бардык вирустар өзгөрүп өнүгүп турат. Коронавирус да мутацияланды. Адатта бул алардын жүрүм-турумун өзгөртпөйт. Вирустун жаңы түрүнүн өзгөчөлүгү айрым өзгөрүүлөр вирустун тажыдай болгон протеининин бетинде байкалган. Дал ушул протеиндер вируска денеге тарап кетүүгө жол ачат. Бул вируска жагымдуу жагдай түзүп, анын тез тарашына алып келиши ыктымал. Эгер ушундай болсо, лабораториялык изилдөөлөр гана вирустун жаңы түрү тез жайылып жатканын аныктай алат. COVID-ден каза тапкандардын санынын өсүп жатышына вирустун жаңы түрүнүн эч кандай байланышын көрө элекпиз. Демек, жеке адам үчүн коркунуч жогорулаган жок. Бирок жуктуруп алуу коркунучу жогорулап кетиши мүмкүн деп кабатырланып жатабыз. Андыктан вирустун жаңы түрүнө сак туруп, мутацияланган вирустун жайылышын азайтууга аракет кылышыбыз керек. COVID-19га каршы вакциналар иммундук системаны коронавирусту таанууга үйрөтөт. Алар жетиштүү деңгээлде натыйжалуу болбойт дегенге эч кандай далил жок. Бизге жыл сайын сасык тумоого каршы жаңы вакцина керек, анткени ал вирус көп өзгөрөт. Эгер зарыл болсо, COVID вакциналарын да өзгөртсө болот.
Жаңы вакциналар негізі электрондық почталар сияқты. Біз иммундық системаға маалымат жөнөтөбүз. Ага алымча кошумча киргизүү оңой. Демек, кайсы жерде бираз өзгөрүү болуп жатканын билсек, ошол өзгөртүүлөрдүн үстүнөн гана иштеп, 6 же 8 жуманын ичинде жаңы вакцина чыгарсак болот. Учурда окумуштуулар Англиянын түштүгүндө коронавирустун жаңы түрүн изилдеп жатышат. Бир аптанын ичинде вирустун мутацияланган түрү канчалык деңгээлде олуттуу экенин, жананын адамдын ден соолугуна коркунучу канчалык экени тууралуу маалымат алып калышыбыз мүмкүн. Британия жана АКШ-да эң ири массалык эмдөө кампаниясы башталды. Кээ бир адамдар адатта кеминде 10 жыл талап кылынган ишти 1 жыл ичинде кантип жасоо мүмкүн болгонуна таң калууда. Ковид вакцинасын даярдоодо кандай коопсуздук текшерүүлөрү жүргүзүлдү? Көп каражат жана ресурстар колдонулгандыктан улам COVID-19 вакцинасы тез арада иштелип чыкты. Булардын баары адатта коопсуз жана натыйжалуу вакцинаны иштеп чыгуу үчүн жасалган кадамдар. Адатта вакцинаны иштеп чыгуу үчүн кеминде 10 жыл керектелет. Бирок COVID вакцинасы 1 жылга жетпеген убакытта даяр болду. Бардык дары-дармектерде эле вакцинаны колдонууга уруксаат бергиче жана элге таратылгыча узак жана катаал сыноолордон өтөт. Адамдарга сыноо жүргүзүүдөн мурун вакцинаны лабораторияда жаныбарларга сынап көрүшөт. COVID-19 вакцинасын сыноодо куземдер, чычкандар жана маймылдар колдонулган. Себеби алардын физиологиясы жана биологиясы адамдардыкына окшош. Эгер вакцина таасир берип, жаныбарлар үчүн коопсуз болсо, клиникалык сыноолор башталат. Сыноонун биринчи этабында вакцина дени сак ыктыярчыларга сайылат. Ага 20-дан 50 кишиге чейин катышат. Мында алар коопсуздук жагын карап, иммундук реакцияны жаратканын текшерип, туура дозасын аныкташат. Экинчи этаптагы сыноолордо жүздөгөн ыктыярчылар катышат. Бул этапта вакцина адамдарга канчалык деңгээлде натыйжалуу экендиги текшерилет. Бул топко курагы, жынысы жана улуту ар башка болгон адамдар кирет. Сыноонун үчүнчү этабы экинчи этапка окшош, бирок ага бир нече миң ыктыярчы катышат. Алар дагы деле эмдөөнүн канчалык жигердүү экендигин кыйла кеңири масштабта текшерет. Адатта вакцинанын канчалык деңгээлде коопсуз, эффективдүү жана туруктуу экендиги жөнүндө маалыматтар берилгенге чейин клиникалык сыноолор биринин артынан экинчиси уланып, сыноо кийинки баскычка өтүшү керекпи же жокпу чечим кабыл алынат. Бирок COVID-19 пандемиясынын олуттуу экендигинен улам бул этаптар кээде бири-бирин жаап, жада калса кээ бирлери бириктирилген. Бирок адатта ишке ашчу бардык текшерүүлөр дале жүргүзүлө берет. Өлкөлөр көйгөйдү тез арада чечүүнү каалагандыктан көптөгөн илимпоздорду күнү түнү ишке тартуу жана тезирээк ыктыярчыларды табууга жардам берүүчү кызматкерлерди ишке алуу үчүн уюмдарга көп каражат бөлгөн. Жетиштүү маалыматтар топтолгондо вакцинага уруксаат берүү үчүн маалымат өлкөнүн дары-дармектерди көзөмөлдөөчү органдарына жиберилет. Илимий жана клиникалык эксперттер вакцинанын канчалык деңгээлде натыйжалуу, коопсуз, туруктуу жана сапаттуу экенин текшерет. Британияда бул маселе дарыларды тескеген мекеменин, дары-дармектерди көзөмөлдөө комиссиясынын жана ал турга эл өкүлдөрүнүн иши. Адатта ал жараян бардык сыноолор аяктаган соң болот. Бирок COVID-19 окуясында Британиянын көзөмөлдөөчү органына сыноолор өтүп жаткан маал деле маалымат берилип турган. Бул rolling review же кайрадан карап чыгуу деп аталат. Эгер вакцина колдоо тапса, анда ал жапырт эмдөөгө уруксат берилет. Бирок көзөмөлдөөчү мекемелер учурдагыдай эле башка вакцина алган кишинин ден соолугун карап маалымат чогултат. Ошондой эле вакцинанын ар бир кутучасынын сапаты башка жактарга жөнөтүлөрдөн мурда текшерилип турат. Жаңылыктардын соңунда австралиялык бир иттин окуясы тууралуу айта кетели. Катуу бороон чапкындын айынан Австралиянын Алтын Жээк деп аталган пляжы деңиз көбүгүнө толуп калган экен. Ошол көбүктүн ичине бир ит кирип кетип чыга албай жаткан. Иттин ээси көбүктүн арасына өзү түшүп, күчүгүн чакырып жатып, эптеп таап алыптыр. Көбүктүн арасында жыландар көп болушу мүмкүн, ошондуктан тургундарды деңизге түшпөөгө үндөп жатышат. Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Дарегибиз bbc.kyrgyzchek.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду да уксаңыздар болот. Берүүнү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Эрмек Максутов болду. Саламатта калыңыздар.